Ош шаарына караштуу Алмалык айылына 13 сентябрь күнү жер көчкөтүштү. Көчкүнүн жалпы көлөмү 5 миллион 600 кубометрди түзгөн. Мындан улам табигат кырсыгы катталган жерге жакын жайланышкан 10 үй бүлөнү коопсуз аймакка жылдыруу зарылдыгы жаралды. Бүгүн аймакка өзгөчө кырдаалдар министри Кубатбек Боронов жана Ош шаардык мэриясынын өкүлдөрү барышты. Чатырлар тегилген аймак Алмалыктын кичинекей тургундарынын оюн талаасына айланды. Ачоңдор үчүн бул өтө оор маселе. 10 үй бүлө мындан ары чатырда жашоого туура келет. Ахмат Базарбаевдин үйү кооптуу болгон тоонун түбүндө жайланышкан. Мына улам мал да көчүрүлгөн. Дуң деген тоштор чыкты. Келдим дагы бала чакамы алып чыгышка аракет кылдым. Алып чыгып ошо орундарга калып чыктым да. Бактыга жараша кырсыктан адам өмүрү кыйылбады. Көчкү селден сактоочу каналга түшкөн. Абирок куткаруучулардын божомолунда күзгү жаандан дагы көчкү жүрүү коркунучу бар. Жамгырдын кесепетинен бул жерде мурунку Алмалык шахтасынан чыккан горный отвал деп коет, же болбосо жана ошонун калдыктарын төккөн жер тоо болуп, ошол тоонун баягы жаракасынан анан баягы ошол горный порода жылган ордуна. Биздин маалымат боюнча 20 метр жылган ордунан ушул айылдын ошо тоого жакын жашаган 10 үйүнө коркунуч туулуп турат бүгүнкү күндө. Ош шаардык мэриясы алгачкы жардамды көрсөттү. Эми үйлөрү кооптуу аймакта жашагандарга жаңы турак жай куруунун жолун издеп жатышат. Кооптуу болгон 10 үйдү дароо эле 10 чатыр тигип жылдырдык. Бүгүнкү күндө ошол 10 үйдүн келечекте кандай кылабыз ушул маселени бүгүн мына өзгөчө кырдаалдар министри Боронов өзү да келип атат, ушул маселени карап атабыз. Бул маселени чечүү оңойго турбайт, анткени айыл ара жолдо калган. Тургундары Ош шаарынын карамагында болгону менен алар жашаган жер Ноокат районуна карайт. Мамлекеттин жери, анан бул жерде мамлекеттин эсебинде 2.5% фонддогу жер бар. Ошол фонддогу жердин эсебинен эле шаарга каратып койсо боло турган нерсе. Жергиликтүүлөр бул кыйынчылыктан чыгуу үчүн башка жака көчүүнү каалабайт. Алар ошол эле айылдан жер тилкесин алууну каалашат. Авазбек Айтиев, Шаршан Шайымкулов, Коомдук биринчи канал, Ош шаары.